арбаңыздар, ардақты адавияттың ішкі боздары. Белгілі жазушы Қасым Қайымовтың қайыната әңгімесі. Алдыда бір жұма бар. Бұл вақыттың ішінде қандай қамынам десе, атыгүл айылдағы атенесіне бүт ағайын туылғандарына қабарлашам десе дағы үлгіреді. Бірінші жолы жүз көріші тұрған кішілер дағы балдарды қамынтпай барып, шаштырып қойып өйлі дегенсіп, келер ұшырын атайын бір апта мұрда білдірішкен шығар. Бірок мейман күтуші жаңы үйбілі чабалақтаған жоқ. Ағайын туғаны түгіл атенесіне дағы қавар берішпеді, емнесі болсы да өзіменен өзі. Үй иесі деген атқа қонған Қубат шыңға бойлы. Қоңқоғой мұрын ақ құба жігіт 22-23 жаштарғана құрағында. Жаштығына қарабастан бір сырду, қалбаат болғандықтан башқаларға тоқтомду, ар бір іште ақыл менен өлчіп, ішті өчі кішілердей тойылчу. Анын бұл өзгөчөлүгү іш жүзінде анчалық байқалбағандықтан Қубат жөнінде арғандай түкшөмөлдер тараған. Аны жаш башы менен тымпығый, арамзарақ, кейін қандай болар екен деп шектенушілер де бар еле. Қубаттың келіншегі талчылықтай иілген, қызыл көйнек, асел аға қарағанда ойын қарақ, бала сияқты. Тұрмыш аға өзінің башындағы бір байлам қызыл манат жуылықтай қоз жана қызық көрініп тұрған ұшыр. Ал 10 жылдықты жайында бүтіріп, күзінде ұшыл жігіт өкі баш қошып отырбайбы. Андан бері 8 ай ғана өтті. Бір жұмадан кейін келе тұрған кішілер ұшыл аселден атенелер еле. Алар қызы күйеуге шыққаны көрішілік болчу. Қатташу еме ғана башталғаны тұрады. Бірінші жолы үйленішіп, бірінші жолы өзінші үй жайға ие болып, жана бірінші жолы мейман күткен жаңы үй бүлегі, жашу улам қызық, маңілу жана шаңілу көрініп, өмір суыл бос бұлақ суысындай сезіледі. Бір жұманың ақырқы таңы аларды күндегі малынан ертерее қойғытты. Қубат жаңы бос костюмін кейіп, ақ көйнегіні ылайықтап, ақ чығар галстугын байланды. Асел жеңді қызыл көйнегін кейді. Бұлардың жасанышына қарағанда мейман күтпейлі, өздері мейманға барчудай. Қадырлы меймандар айтылған күні 5-чінде 2 машинаменен келішті. Волгада Асилдің атенесі жана жеңесі, ағасы сеп чүктөлгөн жүк ташуучу машинанын кабинасына түштү. Бул вакта Қубат жумушунда эле. Ал иштен кайтып келатып, короодо турган 2 машинаны көргөндө бир айыл көчө келгенби деп чоочуп кетти. Мынчалык көп кишини сыйроого жана жолдугун берүүгө эмне чак келет? Қубат аларды көрбөй жатып эле кысталды. Эми биринчи жолу жүз көрүшүүчү кайыната, кайнене менен учурашуу керек. Булардын кантип учурашканын байкоо үчүн ондогон көздөр чабалактоого тийиш. Асел күйөөсүнүн эмне үчүн кидиргип келатканын сезгенсип, эшиктин алдында күлүп турду. Маңдайы жарык, көздөрү гана кичине шишей түшкөн. Бул жолу апасы менен ыйлап көрүшсө керек. Аялдар кубанышта да, кайгыда да ыйлашат. Ансыз өздөрү да разы болушпайт. Мен эркектер менен да, кайыненем менен да эркекче учурашышым керек деп ойлоду Қубат. Электиктер өөнчүл келишет. Киши мейманын, жек жаатын, дос жарын кандай сыйлаганын, ыкылас кыскасы бул кеткенинен бери эсептешет. Қубат айылда жүргөндө кичинекей эле нерседен разы болбой таарынышып, аралары сууп кетчү жек жааттарды жана дос жарларды да көргөн. Анын өзгөчө этияттуулугунун дагы бир себеби бар. Жигиттин атасы Осмон менен кыздын атасы Сман бири суунун башында, бири суунун аягында жашаса дагы бири-бирин мурунтан жактырышчу эмес. Экөөнүн өз ара салкындыгы башкаларга деле белгилүү эле. Қубат менен Асел шаарда атенелеринен көз далдоо баш кошушкан. Уулу кимге үйлөнгөнүн укканда Осмон эрекишкен кишимди таманыма бастым дегенсип көтөрүлө түшкөн. Сман болсо кыз бала деле эмес деп ошентип
Эрксизден куда болушкан эки чалдын мындан аркы мамилеси эки жаштын адамгерчилигине байланыштуу эле. Күйөө бала илкей басып, акылын бышыктаганча эшиктин алдына жетип калды. Аңгыча оозгу бөлмөнүн каалгасы ачылып, ак элечегин калдайтып, кайын энеси бет маңдайынан чыкты. Саламатсызбы? Кубат оозун көгөрөтүп колун сунду. Кайын энеси тааныш эле күйөө баласын жүрөгү менен тааныгансып, мойнунан кучактай калып, эки бетинен эки өөп бооруна кысканда, эркектик намысын бийик кармай турган жигит өз энесин тапкан балача жүрөгү элжиреп кетти. Жеңе болуп келген аял алардын учурашканын көрүп, өзүнчө жакшы эле деп койду. Анан өз кезегинде шыңкылдап күйөө балага тийише сүйлөдү. Күйөө бала, аман эсенсиңби? Жеңке тайлыктан качып, көмүскө келип үйлөндүңго? Кубат аны менен кадимкидей гана кол алышып учурашты. Кан эми, кайнатаңа салам бер. Жеңеси обдулуп эшик ачты. Үйдө эки гана киши бар экен. Кубат салам айтып келгенде Сыман жана анын төмөн жагында аңгеме айтып отурган киши экөө тең орундарынан турушуп, эски тааныштарга окшоп кол алышып жайынча учурашты. Кубат кайнатасын мурунтан тааныйт. Бирок азыркы көрүшкөндө эмне үчүндүр анын алдында уяттуудай жер карады. Учурашып болгондон кийин баары жай-жайына отурушуп, үзүлгөн аңгеме кайрадан уланды. Сыманга ээрчи келген чулуу киши качанкы бир өткөн окуяны жоурата баштады. Бул чулуу Сыманга кабырга тууган. Анын мындан жакындары деле бар эле. Иштин жайына да, кептин жайына да канык, көргөн билгенин элге бузбай айтсын деп Сыман ушунусун ээрчитип келген. Ал сөзгө кызыгансып, жаагын жанып киргенде Сыман тамагын жасап күйөө балага бурулду. Тигинин сөзү токтоло калды. Балам, дениң сак, ишиң жакшыбы? Жакшы, деди Кубат акырын. Атенең, агайын, туугандарың тегиз аман эсен бекен? Аман эсен? Ал эми бизди сурасаң? Чулуу киши сөзгө аралашкан болду. Кайын журтуң тегиз аман эсен, турмуш жакшы, колхоз жаз көнөктүктү бүттү. Ушундай бош убакыттан пайдаланып, өзүбүз барып учурашып, силердин аман эсен дегендерди көрүп келели деп чыгып калдык. Ал өзүбүз барып деген сөзүн ныгыр айтты. Аны укканда күйөө бала нымтырап калды. Баланы уялтпайлы дедиби, кайынатасы тегинин сөзүн бөлүп кетти. Ооба, жанагы кебибиздин аягын улаңызчы. Чулуу киши узун сөзгө түштү. Кубат эшикке чыкты. Ал сөз тыңша отурбастан меймандарга кызмат кылышы керек. Үйдө келинчеги экөөнө каралашар киши жок эмеспи? Сымандын кызына катташы адаттан тышкары болду. Адат боюнча келип алгандар кыздын атасынын алдына түшүүгө тийиш эле. Осмон аны унуткан жок, уулуна дагы айткан. Кайнатанын алдына барууга Кубат каршы болгону жок. Ал ырым жырымынан айныды. Ырымы боюнча куданын алдына бир ченгел акча коюп, анын үй бүлөсүнө, агайын туугандарына кийит кийгизишмек, ачыгын айтканда калыңдын жаңы түрүн колдонушмак. Ата менен баланын таарынычы ушундан чыкты. Кайнатанын алдына түшмөйүнчө аны менен катташа албайбыз. Мен колунда түгү жок бечарага окшоп, анын алдында жер карай албайм деп ал бет бактырбай койду. Кайнатанын алдына ырым жырым менен түшүүгө Кубат көнбөдү. Ошентип таарынышып калган атасы кайнатанын оозун толтурмайынча аны менен жүз көрүшө албайм деп так кесерин айткан. Кубат кайнатасы жүрүндө баш койду эле. Сыман кеңеш чыкканы айылдык советтин председатели болуп, жакын жылдардан бери гана пенсияга чыккан элге кадырлуу киши. Мындай киши менин максатымдын тууралыгын кантип түшүнбөсүн деп ойлогон. Салт боюнча келин алган тарап биринчи каттоого карыз болсо да, Сыман алардын ачык жообун же ишаратын күтүп жата бербестен катташууну өзү баштап отурушу бекеринен эмес да. Сыман элеттегилерге окшоп бир айыл элди ээрчите келген жок. Бул дагы анын эски адатты кубалабагандыгы эмеспи? Кубат ушундай болорун алдын ала билген.
чулу киши жана биз өзүбүз келдик деп сөздүн четин кылт эткандын себеби да ошондо. Кубат оозгу бөлмөдөн кийимин которуштуруп эшикке чыкты. Шакылдаган жеңе казан аякка каралашып шакап айтууга чулуусу тийбей калган экен. Кайненеси тамдын көлөкөсүндөгү скамейкада кызы менен сүйлөшүп отурган. Эй тегеренейин, кудалар биздин келерибизди угуп эмне үчүн мында келишпейт? Кайдан угушсун, биз аларга кабар бергенибиз жок. Ал эмнеңер караңгын? Энеси чоочуп кетти. Босогосун аттабай жатып, кайната кайненең менен араздаштыңбы? Антпе кызым, өзүңдү да, бизди да элге жаманатты кылба. Эч кандай таарынчы деле жок. Ошондой эле болсунчу. Энеси кызын кучактап өптү. Бизди сагынсаң керек. Азып кетипсиң. Асел азмак түгүл, ириңи акыш тартып, бир аз толо баштаган, бирок эненин көзүнө башкача көрүнсө керек. Жалгыз кызын ойлой берип, энеси өзү өңүнөн азып, арыктыгы жетип калган эле. Сманда канчалык кайрат кылганы менен кызын унутчу эмес. Эй кагылайын, бизди эстеп, көз жашыңды талай-талай көлдөттүң го. Асел атенесин көбөстөй турган. Бирок бир жолу дагы ыйлаган эмес, ал ооба деп гана жооп берди. Кыз байкуш ушундай болот деп энеси көзүнүн жашын ирмеп алды. Кайненеси Кубатка бир жолу ушудан баштап эле өз энесиндей көрүндү. Агайын атасына оңой менен үйрөнүшө албады. Сман болсо күйөө баласын мурда сыртынан көрүп жүрүүчү, ал жөнүндө эл оозунан эстүү жигит деген сөздөрдү угулуучу. Эгер Кубат жөнүндө ушул сыяктуу жакшы пикирде болбосо, кудасы тоотпой турганда Сман улуу башын кичүү кылып жетип келбейт эле. Уят менен намысты ал дагы карманар жеринде кармай билчү. Салтка карабай, каттаганымды кудам да, күйөө балам да баалай алар. Кудамдын анча мынча ич күптүсү болсо ушуну менен чыгып кетер деп ойлогон. Бирок кабарды бир жума мурда жиберсе дагы Осмондун келбей калышын анын көңүлүнүн тазара электиги деп баалады. Биринчи жолу келин күтүп отурган кудасы ушундай жакшылыкта ийикпегенден кийин Сман андан биротолу түңүлмөк болду. Байбичесинин балдар куданы чакырышпаптыр, алар кабарсыз экен деген сөзү гана бул оюн табышмакка айландырды. Алар эки күн конушуп, үчүнчү күнү кайтмак болушту. Уул менен кыздын сыйына, пейилине, адамгерчилигине ыраазы болушту. Араларында катыгып калган эсти баштоо киши жок. Бизди кандайча узатышар экен деген суроо гана кайнатасынын көңүлүн тынчытпады. Узатуунун жөнүн билбей өздөрү дагы уяттуу болуп, ата-энелерин дагы уятка калтырбасын үчүн алар менен кеңешүүнү да ойлоду, бирок кеңеш албады. Балдардын майда чүйдөсүнө кийлигишпейли, өз акылдары менен болгону жакшы деген пикир үстөмдүк кылды. Алар сыйдын жайын кандай билерин байкоонун өзү кызык көрүндү. Кетер алдында кайнатанын алдына кымбат баалуу костюм, кайнелеге чепкендик тукаба жана күйүнөк ээрчиги келгендерге дагы белек коюлду. Таарынбай кеткиле, чамабыз ушул болду. Кызы энесинин кулагына шыбыраганын башкалар укпаса да түшүндү. Эмнеге таарыналы, ыраазыбыз деди энеси. Аман болсоңор болду. Башкалар кош айтышып жөнөп кетишти. Шаарда бир аз күн болуп доктурга көрүнөм деп Сман кызынын үйүндө кала берди. Ал алдына буюм коюлганда аны караган да жок. Анын нааразы болгондугу же дүнүйө издеп келген жерим жок деп сыпайы керчилик кылганы ачык билинген жок. Доктурга көрүнөм деген сөзүнө караганда балким ден соолугуна кейиштүүдүр. Кубат аны ээрчитип жүрүп доктурларга көрсөттү. Рентгенге каратты. Жашына байланыштуу жүрөгү бир аз кеңейген, башка оорусу табылбады. Смандын калгандагы максаты башка эле. Карманганы жалгыз кыз болгондуктан аны бактылуу болсо экен, барган жеринде ыйлабай жүрсө экен, анын жубайы өзүнө жараша ыймандуу неме болуп менин баласыздыгым билинбей калгай эле деп тилей турган. Баары эле тилегендей болчу эле. Асел Осмондун баласына тийиптир дегенди укканда эле атасынын карт жүрөгү сыздаган. Кызы окуудан калды, өмүрүн өксүттү. Жери анча жайлуу эмес, кайнатасы тар киши,
Эми Ысмандын жалгыз үмүтү күйөө баласынын адамгерчилигинде эле. 2-3 күндүн ичинде кишинин ичи коюнуна кирип чыгууга болобу? Күйөө балага бир көргөндө эле ичи жылыса да, анын кандай экендигин байкоо үчүн бала менен атасынын ортосундагы таарыныч эмнеден чыкканын билүү үчүн бир аз күн алар менен бирге туруу зарыл болду. Сман ошон үчүн кала берди. Эгер антпестен аялы менен кошо кетип, анан кайра-кайра келе берсе, кудаларына ушак болушу мүмкүн. Жакшылап аралашпай туруп, бул иштин жөнү кандай деп өздөрүнөн сурагысы да келбеди. Сман ошентип күйөө баласы жакшы болсо, аны чыны менен өз баласындай көрүп кайтмак. Көңүлүнө толбосо, тагдырына таарынып, кызын кыйбагандыгы үчүн гана кубат менен күйөө баласы катары гана сый жүрүшүүгө тобокел деп бел байламак. Чалдын максаты чоң эле. Жүрөгүндө дал ушундай түпөйлү бар адам жаштарга кантип гана табышмактуу көрүнбөсүн. Бизге таарындыбы, бир жерибизден жакпай калдыкпы дешип кубат менен Асель кымгуут болушту. Бирок алардын жагынууга кылган аракети абышканы ийиктир албады. Күндүз кубат жумушка кетет. Үйдө атасы менен кызы калат. Сман куроонушуп барат. Асель казан аягын тазалап, кер когун жууйт. Кээде эриксе музейге барышат, магазин аралашат. Кээде үчөө биригип киного же театрга барышат. Сман тез эле үйрөнүшүп кетти. Кабагы ачылып сөзгө аралашты. Кечки тамактын учурунда ал күйөө баласы экөө республикалык жаңылыктарды, эл аралык абал, илгерки окуялар жөнүндө сүйлөшөт. Атасынын көңүлүнүн тазалыгына көзү жеткенден кийин кызы бир күнү атасына өтүнүчүн айтты. Кубат бир топ күндөн бери иштей албай калды. Сман айран калды. Күндө эле кызматына калбай барып келип жүрбөйбү? Мен анысын айтпайм. Кызы кыткылыктады. Ал журналист эмеспи? Кечкисин бир маал үйдө отуруп кагаз жазчу эле. Сман өзү да совет кызматында жүргөн адам. Кызматчылардын жумушу кандай болорун жакшы билчү. Айылдык кызматчыларга оор. Алар жумуш күнүнөн тышкары жаз дебей, кыш дебей, күн дебей, түн дебей колхоздорду аралап жүрө беришет. Шаардык кызматчылар жумуш күнүнөн тышкары иштебейт. Калган убактысы дем алуу, китеп окуу, оюн тамаша деп ойлочу. Газетада иштеген күйөө баласынын ишинен улам ал шаардык кызматчылар жөнүндө башкача ойлонуп калды. Кубат түркү бөлмөгө кирип кетти. Сман менен кызы кинодон келген маалда түркү бөлмөнүн жарыгы дале жаркырап туруптур. Дагы эле жазып жатабы деп сурады. Сман үнүн басаңдатып, ооба. Сман жаткандан кийин көпкө чейин уктабады. Каалганын кыңайуусунан жарыктын нурлары жалтырап баш багып турду. Сман айылда жүргөндө газеталардан, журналдардан Кубаттын макаласын отчеркин көрүп калчу. Бирок анын баарын минтип, столду кучактап, түн уйкусунан безип иштээрин билчү эмес. Аны эмне үчүн азгын десем, жумушу күчтүү турбайбы деп ойлоду кайнатасы. Жанын көп кыйнабасачы, дүнүйө жерге кирсин табылатко, деди Сман. Дүнүйө табайын деп деле ойлонбойт. Бир нерсени жазууну, китеп, газета окууну жакшы көрөт. Ансыз тура албайт. Мен кээде килем ала коелу, үйдү жасайлы десем жактырбай калат. Ошонусу жакшы, кызым. Дүнүйөгө анча кызыкпагыла, адамды жолдон тайдырат, деди Сман. Күйөө баласынын ким экендигин Сман эми түшүндү. Ал ишке берилген жана өз мээнетинен тиленген кишилерди гана чыныгы киши деп эсептей турган. Эманы сыноосунун, атасы өкөрүн мамилесин түкшөмөлдөөнүн кереги жок сыяктанды. Өзү адал бала, башканы арамга чыгарбайт. Ар ишке адилет боло алат. Кызым теңин тапкан экен, мен да буйурса тилегиме жеткен экенмин, деди. Кайнатасы эртесинде күйөө бала менен кызына акыл салды. Мен жата бербейин, балдарым. Тиричилик убак эмеспи, кайтайын. Алар макул болушту. Сман дагы эртең самолет менен жөнөөгө камынды. Ошентип турганда почтальон кат алып келди. Кат Смандын колуна тийди. Ал көк конверттин этегиндеги адрестен Осмондун атын көрүп, аны жыртпай туруп күйөө баласына тапшырды.
Кубат каттачып ичинен окуду да эмне айтарын билбегенсип, кабагын тырыштырып, аны столун үстүнө таштап жумушуна жөнөдү. Асел магазинге кетти. Сман столун жанына келди дагы кудасынын аман эсендигин билүү үчүн катты колун алды. Балким бир жаман кабар бардыр. Кубат, биз сени Азамат уулубуз бар деп сыртыңдан сыйынуктанып жүрөбүз. А сен болсоң? Кат ызгардуу тил менен жазылганына Сман башын чайкады. Мени ата катары санабасаң керек. Менден макулдук албай туруп, кайнатаңды кайбетиң менен келтирдиң. Менин башымды аттадың. Ал мурда эле мени табалап жүрчү эле. Эми ырасты өөмө чыгардың. Болбосо биз да эл катары анын доосунан кутулуп, ким экенибизди анын көзүнө көрсөтсөк болот эле. Намысың кана, уулум. Мен сага таарындым. Эми кайнатаңды менин ордума ата кылып ал. Ой, Кудай-ай, экөөбүздүн ортобузда эч кандай келишпес кеп жок эле го. Биз го, биз өзүбүздү аябасак дагы ушуга окшогон жаңы талап жаш балдарды аясак кантет? Деп Сман отуруп калды. Кубат кечинде жумуштан көңүлсүзүрөөк кайтты. Атасына оюн кантип түшүндүрүүнүн жолун биле албай, анда аёо сезими козголгонун кайнатасы байкады. Аны менен акылдашмак болду. Балам, атаңын катын менде окудум, кейидим. Сага ачык болсун, атаңда ала албаган аласам. Кечпес кегим жок, анча мынча атаандашып жүрчү эле. Эми мен койдум, андан көрө балдар силердин тилегиңерди тилейли. Сен капа болбо, дагы да болсо кудамдын таарын үчүн өзүм жазып алам. Атамда да кечпес кек жоктур, убара болбоңуз, атам өзү эле сизге келет. Кайнатасы ага каршы болгон жок. Бирок өз ичинен атасын коргоп жатат, мунусу дагы туура деп ойлоду. Баары эртең менен эрте турушту. Чалды узатуу керек эле. Алар үйдөн чыгарда Кубат кайнатасынын алдына 50 сом койду. Жол киреңиз болсун, чай ичип кетиңиз. Ботом, өзүмдүн каражатым жетет. Сман акчаны ары жылдырды. Силер өзүңөр шаар жерде кыйналып каласыңар. Кереңерге жараткыла. Бизге азыр зарыл эмес. Кайната бир аз ойлонуп турду дагы 10 сомдук 5 кагазды эки бүктөп төш чөнтөгүнө катып жатып, муну жаңылышкан го деп ойлонду. Кайната отурган самолет шаардын үстүнөн бир айланды дагы чыгышты көздөй сымырады. Кубат менен Асел аны разы кылганына кубанышып, кол булгалап кала беришти. Сиздер белгилүү жазуучу Касым Каимовдун кайната аңгемесин уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.